Я же за это и спрашиваю. Ассалому алейкум, туугандар. Кудай кааласа, мынакей малиналар казылып, упаковкалоо башталды. Мынакей, өткөндө чыгарган видеолор, марайылар казылып баштап атыр. Тамырлар аябай жакшы, ошо побегтерди чыгарып калган алды. Мынакей, марайылардын тамырын билгендер билет болуш керек, Т-образный болот. Бул жакта дагы казылып даярдалып атат. Телефонов нема. Иштер жүрүп атат. Заказ кыла тургандар тыраак аракет кылгыла, көчөттөр чектелүү. У меня есть раскладушка? Биз өзүбүз дыйканбыз, өзүбүз дагы 2-3 гектарга тигебиз, анан ошого кошуп эле элге кошуп ала барабыз, туугандар. Биз именно өзүбүзгө алып, анан мындайча айтканда элге кошумча ала барабыз. Заказ кылган адамга сатыкка барбайт. Биз мындай чоң көчөт ташыган адамдар эмеспиз, фуралап ташыган адамдардан эмеспиз, туугандар. Ошого бир аракет кылгыла. Если ты яблоки там смаханул, Общий бул жер Не сбивай. 6 гектар жер экен. Маргарита, марайлалар да бар экен эми, могу полонез, полькалар да бар экен, бирок алардан объем жок. Биз азыр маравилласын алып атабыз. 23, 24. О, все, четко есть. Дальше. Ар бирин эсептеп атат. Упаковкада 25 штуктан болот. Марайла көчөткө кызыккандар болсо, чалгыла, байланышкыла номерлерге. Чалгы ушка номер калтырабыз, ал звонокко иштебейт, только Ватсаптан жазгыла, чалгыла.